Тукумга келе жаткан мурас болуп келе жаткан чоң улуу чыгармалардын бири экен. Эми өйдө турабы, ордубуздан өйдө турабы дагы, эмебизди кайталап коелу. Дене бөлүгүлөрүн кайталап алалычы ана. Шамал. Шамал, шамал. Гүрмүлдеди, гүрмүлдеди, гүрмүлдеди. Кар жаады, кар жаады, кар жаады. Күн ачылды, күн ачылды, күн ачылды. Азаматсыңар, балдар, отургула. Балдар, жомокту көрдүкпү? Ооба. Түшүндүкпү кандай болгонун? Ооба. Бул кыргыздын тарыхы экенин билдикпи? Ооба. Андай эмесе, силерге дагы бир тапшырма. Азыр жомок боюнча мен силерге моундай карточкаларды, конверттерди таратып берем мындай. Бул жерде жомокко тиешелүү беш сүрөт бар, жомокко тиешеси жок бир сүрөт бар. Анда биз азыр силер менен «Жомокту көргөндөн кийин ашыкчасын тап» деген оюнду ойнойбуз. Даярсыңарбы? Даярсыңар, э?